sizlerin aldığınızlardan ötüp ketip atkanda ar kim өзүнүн албетте өзүбүздүн максаттарыбыз болгон. Ошонун бирөөсүн мен айтып кетейин дегеним, себеби ушул жерде да айткан элем, чыгармачыл адамдардын, ырчылардын, обончулардын, композиторлордун укугун КТРКнын ичиндеги укугун пайдалануу укугун коргоо болчу менин максатым. Албетте менин могу жанымда отурган кесиптештерим менен биргеликте биз ушул күнгө чейин КТРКнын ичиндеги майда коррупциялашкан системаларды жоюуга жетиштик десе мен жаңылышпайм. Мисал ала кете турган болсок, ырчылар буга чейин жанагындай жаңы жылдык көрсөтүүлөрдө, майрамдык көрсөтүүлөрдө сөзсүз түрдө ичара акча чогултушуп, эбегей суммадагы акчалар коррупциялык жол менен чогултулуп, ушул тартууга, передачага катышуу үчүн жашырчыларга тоскоол болуп келген. Мисалы, муз каналга деле бир клипти эфирге чыгарыш үчүн жең ичинен акчалар чогултулуп, акчалар алынып келген. Ушулардын баарын биз келерибиз менен сындырып, талкалап жок кылдык. Ушул күнгө чейин, мисалы, биздин КТРКда бир дагы көрсөтүүлөргө, эфирлерге, жанагындай муз каналдарга көрсөтүүлөргө клиптерди, видео тасмаларды берүүдө бир дагы коррупциялык элементтер жок кеса. Бул биздин анча-мынча болсо да жетишкенибизди айтып койсок жарашат дейм. Рахмат сизге. 10 секунд. Мен сиздерди коррупция деп айта албайм, себеп дегенде бул боюнча правоохранительный органдар айтат. Отчетуңуздарды колдойм. Мен ойлойм, мунан буягына сиздер көбүрөөк туризм тармагын, айыл чарба тармагын ошондой эле бөлөк мамлекеттерин өз рахмат.